özümüzdür yüden elim de bir olanlarda başımızda koyasınlar da жарык конуна дагы күзгү болсо жакшы да. Күзгү барып өкөн формасын көрөсүңөр. Кыргызстанда акыркы мезгилде көкүрөк бездеринин залалдуу шишиктери менен ооруган аялдардын саны барган сайын арбып барат. Күн сайын адистер жүздөгөн аялдарды текшерип, ай сайын 400 чукул аялга операция жасалып эмчек алынууда. Статистика боюнча Сыкөл облусу көкүрөк рагы боюнча Кыргызстанда биринчи орунда турат. Бул рак эмчек рагы бул Кыргызстан боюнча биринчи орунда турат. Кыргызстан ичинен Сыкөл областы. Анан кийин бул эмчек рагынын белгилери бул деген биринчи экинчи стадияда көп билинбейт. Үчүнчү төртүнчү стадияларында бул эмчек эмесинин бези формасы өзгөрөт, үрүктөн жыткестер чыгат, кан чыгышы мүмкүн. Мунун келип чыгуу себептери бул бирден бир себеби гормоналдык бузулуштан. Учурда Каракол шаардык ооруканасында дарыгерлер аялдардын көкүрөгүн аксыз текшерүүдө. Медициналык кароо дарыгерлер тарабынан бир жума бою бекер жүргүзүлөт. Эгерде көкүрөгүндөгү бездерде өзгөрүүлөр болсо, УЗИге бекер текшерилгенге да мүмкүнчүлүк бар. Азыр өзүңүздөр көрүп жаткандай мекемелеринин де иштеген аялдар келип атышат, көп эле келип атышат. Албетте, балким өздөрүнүн ден соолугу үчүн күнөм санап келип атышса керек. Бирок биз бая күнү изилдөө жүргүзүп атканда жети аялдын ичинен бир эле аялдын көкүрөгүндө эч нерсе табылган жок. Калган 6 аялдын ичинен мастопатия, киста жана башка ушул сыяктуу оорулар табылып атты. Төштүн залалдуу шишигинин белгилеринде сүт бездерине суюктук бөлүнүп чыгат жана бездерде ооруктук сунуп пайда болот. Андыктан ар бир аял киши жылына 2 жолу маммолог дарыгерине текшерилип туруусу керек. Ошондой эле Сыкөл облусунда жатын моюнчасынын рагы да кучагууда. Эмчек рагынан кийин келе ушу жатын моюнчасынын рагы көп кездешип атат. Ал болсо деле ал дагы себептер бирден бир себеби ушу гормоналдык бузулуштан жанагы эрозия шейка матки деп коебуз ошонун убагында алдын алып анализдерди берип дагы бир себеби ушу мен айтып кеткендей боюнан көп алдыргандар. Сыкөл облустук үй бүлөлүк медицина борборунда кийинки аксыз медициналык текшерүү жатын моюнчасын алдын алууга багытталат. Жазгүл Сатаева, Нурлан Чойбеков, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Сыкөл облусу.